Ош базардын бир кычык мычык жеринде. Квартплатаны төлөгүң келбесе, хозяйканы өлтүрүш керекпиз желмогузду. Квартплатанын акчасын бербесе. Үйрөнгүн мени карап. Мен силерди түшүнүп, эмки айда согласилась, бул айда да эмки айда береличи деп жалдырап атасыңар, акмактар. Кандай силер акмаксыңар, ыя? Кереги жок мага мындай халявщиктер. Төлөш керек да квартплатаны каждый ай. Мен силерге эмне, мамаңарбы же папаңарбы? Мен Эмне болду? Хозяйкаңар ошондуктан. Атаң башы болду. Көрбөй атасыңбы? Сен ыргытчы давай. Менби? Эниңди, ооба. Макул. О, аттан узурайын. Кечир, дос, не обессудь. Төлөбөйсүңөр, а? Сен эмне, кичинекей кезинде түшүрүп алышканбы, я? Ыргыт давай. Макул, братуха. Кыргыздар ушундай да, чычардын астында кагаз таппаган акмактар десе. Ай. Кандай же кагазга чалайын, а? Турайындар ушундай. Кимдин өпкөсүн үзөйүн? Апей. Кармагычы каяка жоголду? Я. Мен каяктан билем, жаңкыйган Шрек десе. Зачем сразу сөгүнгөнү? Эмне болуп бычак болчу, э? Мен эмне кылып атасың? А, кечир. Доске, хозяйка көрүп калды бизди. Эмки айда берем акчаны, желмогуз. Азыр, азыр, кой тур, кыймылдаба. Главное, доске, мен билем эмне кылаарды. Ышкыш керек, ошондо тиштебейт алар. Давай, сен менин чумомду чыгардың бүгүн и так. Макул, айла жок. Азыр ошо жыланды көчүңөргө тыгам. Бөлүнүп туруп качайлы. Макул, давай. Токто, сволочь! Мен сага жетем, акмак. Квартплатанын акчасын төлөбөй жүргөн сволочь. Эмки айда берем, желмогуз аял. Брат, уже 2005-жылдары үйлөнөттүр. Биз дагы эле жүрөбүз бойдок. Үйлөнүш керек эле. Жапчы жагыңды. Батыраак үйлөнсөк, доске, аялдарыбыз багат бизди. Тамак жасап, носкиңди жууппу, я? Натуре, доске. Вообще-то аял алгандан кийин эркектер жестко иштеп башташат вдвойне. Мен ырайын. Эй, сары, жапчы жагыңды, кууп салайлык да. Макул, профессор Сникерс. Ме, окусаң, братчике. А, эмнени? Чо там, эмне экен, окусаң? Ким окуса бул сообщенияны, бок. Тамаша жетим, качан үйлөнөсүң? Сам ты бок, өзүң качан үйлөнөсүң, а? Эй, таш көмүр. Эмне? Сен Каракум. Үйлөнөсүңбү? Мага. Сагабы? Давай. Э, Гермиона. Сен деле катынсың го? Жок, мен инопланетянмын. Так что давай, мага үйлөнөсүңбү, я? Айрыйм азыр. Дагы бир жолу сүрөтсөңөр. Мага үйлөнсөңчү, макул. Носкимди жууп эле кой, өзүм жуйм. А почему ты сен сразу думаешь, что мен сага үйлөнөм, а, каңгырбаш десе? Эмнең дурайындын кызы десе. Карасаң муну. Мына, болдубу? И вообще-то сен орустарга окшошсуң саргайып. Ох, апаң узурайын десе. Доске, мен эмне, орустарга окшошмунбу саргайып? Билбейм, мен дальтоникмин вообще-то. Не различаю цветтерди. А, мен эстедим, брат, кечээ мен башымды посудомоечный мыло менен жуугам да. Ошон үчүн саргайып калган окшойт энең дурайын десе, а? Натуре. Элелин кедавра. Кандайсыңар, малдар, а? Кандайча малдар? А, эже, сизби? Мектепте китептер жок болгондуктан, силер кайра биринчи класстын китебин окуйсуңар, уктуңарбы, малдар? Хи. Бул абдан сложный китеп. Канча балдарды ыйлаткан бул түнү менен. Эже, биз вообще то жетинчи класс биологияны өтүш керекпиз бүгүн, түшүнүп атасызбы? А, койчу, в натуре оозуңду жапчы, горишь шопур. Түшүрүп сала электе. Биология сабагы силерге кереги жок. Тем более силерге окшогон жетимдерге такыр кереги жок. Түшүнүктүүбү баардыгы, я? А вдруг мен Гермионага үйлөнүп калсам, неберелерди билиш керекмин да, кандай кылыш керек? Базар жок, без меня решил, сволочь. Ладно. Балдар аялдардан чыгат. Дагы суроолор барбы, я? Ошондо сизде да балдарыңыз барбы, эже? Конечно, бар. Эже, а кантип алар сиздин тиштериңизди сындырып салган жок чыгып келе жатканда, иә? Жапчы жаңды. Тур, жөнөгүн директорге. Быстро. Далбандарга бар. Директор, саламатсызбы! Ой, энеңди канам, эмне кылып атасыз? Не стоит температурить, Джеки Чан. La encontré.